есік әдімі мұрын жарып тұр. Бірақ бүгін мен зерттейтін тақырып тағамда емес. Назарларыңызда са. Жеті қаңылжарды жарып бұрқырап тұрады. Бүгін біз дамдарды зілдейбіз. Назарыңыздарда саан. Биік қырлары бар жезідеш. Кезінде қырым татарлары мындай бұйымдарды өзгілерден айрықша көрген. Ошондуктан ар бир ашканада саан түрдө турган. Бир жагынан карасаң жүлүкөй гана капкагы бар табак сыяктуу. Бирок бул айтканыма кырым татарлары таптакыр кошулушпайт. Ошондо саандын кандай касиеттери бар? Мен бүгүн ушул суроого жооп издемекчимин. Сонда саандын кандай касиеттери бар? Мен бүгүн осу сурактын жообун издеймин. Негизи жез дүйнөдөгү эң байыркы металдардын бири болуп саналат. Ушул табигый баалуу металды адамзат эң алгач таап, өндүрүүнү, өңдөп иштетүүгө үйрөнгөн күндөн тартып коло доору башталган деп эсептелет. Жез абдан жумшак металл. Ошондуктан анын бул касиетинен улам ата-бабаларыбыздын таш менен сөөктү ушул металлга алмаштыруусунда кедергиси тийген эмес. Өңдөө жумуштары аз убакыттын ичинде жүргүзүлөт. Ошону менен катар жезди күнүмдүк тиричиликте колдонуу абдан ыңгайлуу экени иш жүзүндө далилденди. Мындайча айтканда жезден жасалган буюмдардын сырткы келбети гана көркөм болбостон, сапаты жагынан да мыкты келип, узак убакытка кызмат кылат. Сатуучулардын айтымында Бахчысарай калаасында атактуу Рустем Дервиш аттуу жез чевери бар экен. Ал киши жезден ар кандай буюмдарды жасоо менен катар Кырым татарларынын тарыхын тереңден изилдейт. Андыктан мен аны менен таанышууга ашыгып жөнөп калдым. Рустем Дервиштен негизги кесиби курулушчу. Көп жылдар бою жеке ишкерлик менен алектенип келген. Азыр уста. Кийинки кезде убактысынын көбүн өз улутунун унутта калган каада салттарын жандандыруу менен Кырым татарларынын тарыхын изилдөөгө жумшап келет. Рустем ага, ассалам алейкум. Валейкум ассалам. Рустем ага, иштериңиз жакшыбы? Абдан жакшы, рахмат. Баракелди. Мен Казакстандан келген Кырым татарлары. Баракелди. Мен атайын Кырым татарларынын тарыхын изилдөө үчүн Казакстандан келген журналист болом. Дервиш Еви Кырым жарым аралындагы эң атактуу устакана экенин уктум. Сиз өзүңүз атактуу уста экенсиз. Кырым татарларынын саан деген идиши бар экен.
Ошол идиш мени абдан кызыктырды. Себеби анын жеке өзүнө гана таандык өзгөчөлүктөрү бар дешет. Ошол тууралуу билгим келет. Суроолорум абдан көп. Мага жардам бере аласызбы? Албетте. Баарын үйрөтөм. Бирок эң алды менен биз кофе ичип алалы. Кырым татарлары чыгыш элдерине таандык меймандостук салттарын карманышат. Эгер үйгө мейман келсе, анын урматына сөзсүз түрдө дасторкон жайылып, жакшы даярдалган кофе сунулат. Чынын айтсам, мен буга чейин мындай даамдуу кофе ичип көрө элек болчумун. Анын үстүнө бул жакта кез келген жерде ушундай кофе сунулат экен. Бир нече күндүн ичинде өмүр бою ичип турган кофенин өлчөмүн толуктап койдум көрүнөт. Эршат. Иршат, сен ошондо алыстан келген экенсиң да, Казахстандан. Куш келипсиң. Менин башкы милдетим сага арнап мыкты кофе даярдоо. Мындай өзгөчө даамдуу кофе Крымда гана бар. Туура айттымбы, кандай дейсиң? Эң сонун. Вот, поэтому. Сейчас мы, у нас все, у меня все есть. Мы обычно его, конечно, на газовой варим плите, как обычно, да? Менде баары даяр. Биз адатта муну газга кайната алабыз. Сен алыстан келген экенсиң, ошондуктан баардык эрежелерин көрсөтүп берейин. Мени келди деп Рустемага бардык керек нерселерди даярдаган экен. Бизде казак эли көбүнчө кофе эмес, чай ичет. Бизде дагы чай ичебиз. Хаве биринчи эл. Жалпы энди Рустемага бул дастур. Жалпы бул салт качан жана кайда пайда болгон? Бул биздин эзелки салттарыбыздын бири. Ааламда бизден көп кофе ичкен эл жок чыгар. Бизде кофени атайын каада менен ичет, билесиңби? Конок келсе алды менен кофе сунулат. Кетеринде дагы кофе берип узатабыз. Уходит, и опять мы варим кофе. Кыскасын айтканда, Крымдын ар бир тургуну күнүгө жок дегенде 5-6 чыны кофе ичет экен да. Вот, сейчас, когда поднимается, вот именно еще чуть опусти. Вот, все, можно наливать. Вот теперь... Мыназыр кофе кайнай баштаган кезде аны бир аз тыныктырып алуу керек. Эми куя берсе болот. Смело надо делать вот так. Коркпой жасоо керек. Коркпой жасоо керек. Мен биринчи жолу даярдап жаткандыктан бир аз толкунданып жатам. Кончун сенден алдым, элинден алдым. Ооба, ошон үчүн мен куяйын дедим. Кофени тез куюу керек. Меники даяр. Биздин Крым кофеси. Крым кофеси. Мынакей, кофе даяр болгондон кийин биздин көңүлүбүз дагы көтөрүлө түштү. Кофени ырдап ичүү керек. Милдеттүү түрдө. Уккан чыгарсыз. Кофе ичер алдында сөзсүз түрдө үн чыгарып ырдаш керек. Мынакей, алыңыз. Буйрун. Обязательно хаве и хурабе это нельзя разделять. Хафе менен курабиени бири-биринен бөлүп ажыратууга болбойт. Алгач тиштеп даамын көрүш керек. Бул Крым татарларынын улуттук таттуусу. Курабиени кыздар үйдө жасашат. Бул курабиени кыздар атайын мен үчүн даярдаштыбы? Ооба, ооба, разымын. Эми ичи бер. Энди ич. Судан кийин барып койчу. Энди ич. Энди бахарсың менен мезетин. Өзімді бір кинодағы актердей сезініп отырмын. Қолымда кофе, қасымда нағыз атақты ұста, курабие бар, қыздар дайындаған. Менен бақытты. Мындан кейін барып кофе ішеміз. Өзімді бір кинодағы актердей сезіп жатам. Қолымда кофе, қасымда атақты ұста, қыздар маған арнап даярдаған курабие дағы бар. Менден бақыттылау адам болбосо керек. Негізінен кофе жүрекке зиян, демек сіздерден жүрек өзгөчө болсо керек. Кофе зыян эмес, жок, зыян эмес пе? Кофе ичпесең адам болбойсуң, ар дайым кофе ичүү керек. Демек ар дайым көңүлдүү жүрүш үчүн милдеттүү түрдө кофе ичүү керек экен. Бул Рустем аганын өзүнүн теориясы, билип жүрүңүздөр. Милдеттүү түрдө кофе ичүү керек экен. Бул Рустем агамдын өзүнүн теориясы. Билип жүрүңүздөр. Кофе өтө коюу экен. Дароо ичип түгөтүү мен үчүн кыйын болду. Деген менен мен буга чейин бир дагы жерден мындай даамдуу, жыты буркураган кофени көргөн эмесмин. Рустем ага, көп рахмет. Афетлер болсун. Олай болса, Рустем ага, сизге чоң рахмат. Эми мен сиздин кесибиңиз менен жакындан таанышсам дейм. Бүгүн балким бир идиштерди жасаарсыз. Ооба, сиздин шакиртиңиз болуп жаныңызда жүрөйүн, суроолорума жооп алайын. Ата кесиби менен тереңден таанышсам деген ниетим бар.
танысам ба деген ниетім бар. Рұқсат ба? Машалла. Шубесіз, гост. Баракелді, албетте барын үйретім. Бірақ алдыменен саға алжап күш керек. Не, оглюк. Құрметті көрермен, мен қазір Рүстем ағамен. Құрматты көрерман, мен азыр Рүстем ағаменен джезва атты үйдіште жасамақшымын. Бұл үйдіш арбір татар үйбілесінде болуға тиіш. Себебі ал кофе даярдауға арналған. Анда месе Рүстем аға іште емнеден баштау керек. Значит, начинаем мы с того, что мы должны знать, какая форма должна быть. А какая форма? Эң алды менен біз жезвебіздің көлемі қандай олорын білішіміз керек. Себебі ойымызға келгенде жасай албайбыз. Біз байырқы замандағы үлгіге саламыз. Ошондуктан эзелки үлгілерді изилдеп, ошолордун өлчөмдөрүнө таянабыз. Андан кейін анан ішке кіршебіз. Мисалы, мына бул колумдагы жезве. Бул эски Крым каласынан табылган. Менин жээним Элбар кудук казып 2,5 метр тереңдиктен ушул жезвени таап алган. Бул буюмга кеминде 100 жыл болгон. 100 жылбы? Минимум. Кеминде 100 жыл болгон, э. Да. Азыр биз аны өлчөйбүз. Мына бул жери 70 мм экен. Мен бул жерде кызыктуу бир нерсе байкадым. Бардык жезвенин диаметри анын бийиктигине тең болуп чыгат экен. То есть я заметил такую особенность интересную, уникальную. Вот диаметр дна равен высоте. Жасай турган жезвебиздин өлчөмүн алгандан кийин биз жумушка кызуу кириштик. Эң алды менен анын өлчөмдөрүн жез каңылтырына сызып алабыз. Белгиленген жерлерди этияттык менен кесүү керек. Жез жумшак металл, андыктан аны кесүү үчүн Рүстем аганын көмөгү керек болду. Анткени бул жерде эң башкысы тактык керек. Белгиленген сызматан бир дагы сантиметр ашууга болбойт. Эгер ката кетирсең, жезве ойлогондой болбой калат. Бул жерде эң башкысы салган из менен кесүү керек. Муну бир аз көтөрүү керек. Көтөрүү керек пе? Баса, эмнеге кыйын деп коем, көрсө көтөрүү керек тура. Аны Рүстем ага айткан эмес. Мынакей, курметтүү көрөрмен, биздин жезвебиз. Мынакей, урматтуу көрүүчү, биздин жезвебиздин баштапкы үлгүсү даяр. Эми бизге муну данакерлөө кажет. Туурабы? Туура. Кеттик. Кеттик. Жалпы жезве тууралуу айта турган болсок, ал мына мындай өзүңүздөр көргөндөй кофе даярдоого арналган идиш. Жезден жасалышынын себеби ал жылуулукту бирдей таратып, кофе жакшы кайнайт. Мунун натыйжасында кофенин даамы өзгөчө болот. Айтмакчы, жезве деген аталыш жез деген сөздөн келип чыккан. Наша задача запаять. Так, как ты. Эми биздин милдетибиз муну данакерлөө. Алгач оттукту тутандырасың. Ал ысып, кызарып чыгат дагы анан чыгарыш керек. Мына бул колумдагы данакерлегич. Жезвебиздин эки жагы абдан ысыгандан кийин данакерлегичти арасына жай гана тийгизип чыксаң, металл балкып агат. Бүттү, анан чевер болуп чыга келесиң. Чевер боло аламбы же жокпу, колумдан келеби же келбейби, аны азыр иштин жүрүшүндө көрө жатарбыз. Келе ма, келмей ма, ана. Ону каз процесс барысында аныктайтын болабыз. Жезвенин үлгүсүн данакерлөө мен үчүн чоң тажрыйба болду. Себеби мен буга чейин мындай куралдарды кармап көргөн эмесмин. Эң башкысы жезди ысытууда металлдын түсүнө маани берүү кажет экен. Эгер зарыл болгон температурага жеткирбесең, анда ал данакерленбейт. Жез агыш түскө келген кезде ага данакерлегич темирди такайсың. Ошол кезде ал балкып, жезве үлгүсүнүн эки бети бири-бирине жабышат. Мінекей, данакерлеу жұмыс аяқталды. Рүстем аға, қалай? Алғашқы жасалған. Мінекей, данакерлеу жұмысы аяқтады. Рүстем аға, қандай болды? Ең соңын, жарайсың. Алғашқы жұмысыңа ең жақсы деген баға татыдың. Для первого раза вообще отлично.
мақтап жатыр. Қандай керемет. Мақтап атады, қандай керемет. Емне жұмыс жасайбыз. Мына бұл тұрған күкірт қышқылы. Жезді тазалау үшін біз бойымызды 5 минутқа ұшының ішіне салып аламыз. Абайла. Аккуратненько. Бәрекелді. Да. Жезвенің өзі негізінен екі бөліктен тұрады. Біріншісі ал конус сияқты үйдіш, екіншісі үйдішті қармай тұрған тұтқасы. Кофе даярдау шеберлерінің айтымында бұл сусындың дамы жезвенің түзілушіменен тепе-теңдігінің сақталышына байланышты болат екен. Біз жезвенің бірінші бөлігін жасап үттік. Еменің тұтқасын жасау керек. Ал үшін бізге ұсталардың шеберханасындағы ең ысы қорын ұшоқты табу қажет. Кезектегі жұмышқа кірісу үшін ұшоқты тұтандыршыбыз зарыл. Бірақ темірді ериту үші мешке от өзгөші жолменен тұтандырлады. Анадағы маға Рустем аға көрсөт берді. Кезек жезвенің тұтқасына келіп жетті. Азыр мен Рустем ағаның көмегіменен ошол тұтқаны жасамақшымын. Бұл үшін алғач ал қандай жасыларын түшініп алу қажет. Рустем аға түшіндіріп кетсеңіз, азыр емне қылабыз? Қазір не істейміз? Бах, не апачамыз. Наша задача сделать вот такую ручку. Біздің мақсатымыз мынамындай тұтқа жасау. Ал үшін мынамындай металды жақшылап ысытып, тұтқабызды жасауға кірісеміз. Сенің міндетің қолыңа балқа алып, аны қандай жасап қолдану керектігін үйрену. Понять, как это делать. Жүнікөй темірді отқа ұсытып, аны атайын қалыпқа келтіру өте қиын іш. Мен чақан тұтқаны жасайым деп қадымгідей қиналдым. Өз уағында батырлардың қылычын соққан ұсталарды елестет көріңіздір. Аларға күні бойы 1000 градустан ашқан ысықта темірді ұсытып, елді қорғау үшін зарыл болған қылыштарды соғуға тура келген. Мына шынығы ерлердің жұмысы деп ұсынайды. Рустем аға, сіз мұндай қату дауышқа көніп қалсаңыз керек. Ова, көніп қалғам. Менің құлағым тұнып кетіп жатады. Мен үшін бұл шынығы музыка. Үзел айтам. Ұшындай ор жұмышты жасап жатқан бардық ұсталардың алдында башымды ием. Себебі кішінекей бір темірден қандайдыр бір бұйымды жасап шығару үшін шеберлік менен қатар маңдай терден моншоқты баға тұрарын ұшыл жерге келіп түшіндім. Құрметті көрермен, назарларыңызда мен бүгін үйреніп жасаған. Құрметті телекөрушілер, мына мен бүгін үйреніп жасаған жезве. Бұл әлі толық бүтелек. Себебі бір күнде білбеген адамға жезвені жасап шығуы мүмкін емес. Бірақ өз ішінен шынығы шебері Рустемаға аны оңой ле жасай алады. Еми біздің жезвені толық бүтіру үшін қандай жұмыстар қалды? Бізде бітідерім қалды, қалай yapmaya içinde. В общем, и все. Ну, если сильно нужно, мы можем нанести орнамент. Если, ну, цель какая? Если мы делаем просто посуду, да, для там себе домой или чтобы было подешевле. Тогда мы можем вот так его и оставить, почистить, естественно. Қаласақ жезве бізде үстіне оймо чимелерді салып қозды қойсақ болот. Көбінше күнімдік тұрмышта қолдану үшін мынамындай жөнекөй жезвелерге тапшырық беріседі. Жөн ғана қолдану үшін емес, көз жоусын алып тұрсын үшін қоздып жасасақ тағы болот. Оюларды мен өзім ойлып таппаймын. Байырқы үлгілерді изілдеп, оймоларды ұшылырдан алабыз. Чаем то, что у нас есть, и наносим вот эти орнаменты. Енді менің бастапқы сұрағыма келсек, есіңізде болса, ең алғашында мен сізден
Эмне менин алгачкы суроомо айтып келсек, эсиңизде болсо, мен сизден саан аттуу идиш тууралуу сураган элем. Себеби тарыхтан окуганымдай, кезинде ар бир крым татар үй бүлөсүндө милдеттүү түрдө ушул идиш болгон. Анын өзүнө гана таандык өзгөчөлүктөрү бар дешет. Мына ушул тууралуу кененирээк айтып кетсек, мынакей саандын өзү туурабы? Караңыздарчы кандай көркөм. Мына муну сиз кармаңыз, муну мен кармайын. Эми бул идиш эмнеси менен өзгөчөлөнүп турарын түшүндүрүп кетсеңиз. Энди түшүндүрсөңүз, неси менен эрекше болдуз? Ну, смотрите, я думаю, что ну, медь, вот говорят, температуру сохраняет. На самом деле медь очень быстро забирает и отдает температуру. Вот. Другое дело, что если мы накроем что-либо, и не только в такой посуде, накрываем какое-то блюдо, оно лучше хранится. Понятно? И если это чеберек или антах, Караңыз, жез температураны өзүнө тартып алат дагы ошол калыбында сактайт. Мына мындай капкагы бар идиштин ичинде сакталган даам узак убакытка чейин өзүнүн даамын, сапатын жоготпойт. Мисалга чебурек, янтык же дагы башка камырдан жасалган даамдар мунун ичинде турса катып калбай сакталат. Албетте капкагын жаап коюу керек. Антпесе кечке чейин жегенге жарабай калат. Жез идиштердин пайдалуу касиеттеринин бири ал бактерияларды жолотпойт. Бул тастыкталган. Жез ар кандай зыяндуу заттарды жок кылуучу касиетке ээ. Убивает там грибов. Олай болса, кортундулай кетсек. Саан ыдысын. Анда жыйынтык чыгаралы. Саан алтын түстүү көркөмдүгүнө байланыштуу кооздук үчүн жана аздыктар бузулуп кетпесин деп муздаткыч катары пайдаланылган идиш экенин билдик. Тоңазыткыч иретинде де колдонулганын билдик. Рустем Дервиш ушундай саан идиштерин жасап, аны калууна келтирүү менен ата-бабадан калган ушул таберик Крым жарым аралындагы ар бир үй бүлөдө болсо деп кыялданат. Урматтуу ханымдар, назарларыңыз менде болсун. Эгер сиз урматтуу айымдар, назар салыңыздар. Эгер сиздин үйүңүздө жезден жасалган идиш карарып кетсе, аны кантип тазалоого болот? Анда Рустем агадан пайдалуу кеңеш. Ал үчүн бизге туз, кычкыл лимон жана жылуу суу керек болот. Азыр мен сиздерге көрсөтүп берем. Кычкыл лимондун кесимин тузга малып алабыз дагы идиштин бетин сүртө баштайбыз. Кычкыл лимонга лимонду тузга батырабыз. Кийинен ыдысты сүрте баштайбыз. Тамаша. Мине әп сәтте. Мына заматта биздин идишибиз баштапкы калыбына келе баштады. Калпына оралууда. Рустем мырза жез чевер гана эмес. Жогоруда айтканымдай ал жылдар бою өз элинин унутта калган тарыхын, каада салттарын изилдеп кайрадан жаңыртуу менен алектенип жүргөн адамдардын бири. Ошол себептен ал өз каражатына Крым тарыхынын үй музейин ачкан. Бул жерден Крым татарларынын салттуу турмуш тиричилигин көрүүгө болот. Мында эски эмеректер, ата-бабалар колдонгон идиш аяктар, конок күтө турган бөлмө, казак элинде да бар бешикке чейин өз калыбында сакталган. Ершат. Вот, это наша. Гел Ершат. Бул биздин Крым татар үйүндөгү салттуу бөлмө. Ар бир үйдө мына ушундай бөлмө боло турган. Бул көркөм бөлмө Мусафер Хане деп аталат. Ал атайын келген меймандарды кабыл алууга арналган. Конок тосуучу бөлмө экен да. Ооба. Бөлмө. Да. Түшүндүм. Эмне? Когда гости приходят, первым делом прежде чем людей посадить, покушать, попить, была специальная такая посуда. Угу. Вот. Таз.
ибрик. Таз, ибрик. Да. Угу. Значит, человека сажались, стелили полотенце. Салт бойынша алдыменен келген коноктун колуна суу куюлган. Мына-мындай идиш болгон. Бул таз, чылапчын жана ибрик кумган. Таз, ибрик. Ооба, мына бул жерде астына сүлгү салып конокту жайгаштырышкан. Кел отур, көрсөтөйүн. Көрөлү, мен коноктун ролундамын. Мисалы, конок келди. Сенин тизеңе тизе сүлгү салып, колуңа суу куюлат. Ысык эмеспи? Жок, жып-жылуу. Мына колуңду жуудуң. Сонун, дагы куя түшүңүзчү, Рустем ага, сиз чыныгы актер экенсиз. Мен дагы бир аз актерлорчу ойнойюн. Керек болсо сиздерге барып актер болуп деле иштеп берем. Мынеки керек болсо сизден чалышачам. Жа, Рустем ага, бул дастур биздин казактарда да бар. Рустем ага, бул салт биздин казак элинде дагы бар. Милдеттүү түрдө үйгө конок келсе, үйдүн кичүүсү же үйдүн күйөө баласы аксакалдардын колуна суу куят. Анан алардан бат алат. Бизде дагы бул ишти жаш балдар жасайт. Бирок үйгө кадырлуу конок келсе, же мисалы бүгүнкүдөй Казакстандан Иршат деген жигит келгенде, үй ээси сууну өзү куят. Бизде ушундай. Рахмат Рустем ага. Мындай музейди ачуу ою сизге качан жана кантип келди? Энди Рустем ага, осындай биреги мурайжайды ашуу ою сизге качан келди? Когда мы жили в ссылке в Узбекистане, мы этого всего не видели, нам об этом только рассказывали. Ну вот, старшие, там, бабушки, дедушки. И рассказывали как, что вот мы потеряли рай. Биз жер которуп Өзбекстанда жашаганыбызда аксакалдар салттуу турмушубуздан айрылып калдык деп муңданышчу эле. Бул тууралуу карыялардын аңгемелеринен гана укчубуз. Кийин Крымга көчүп келгенибизде мен муну өз көзүм менен көргүм келди. Бирок эч нерсе сакталбаптыр. Анан баарын кайрадан калууна келтирели деп музейди ачтык. Эми баарыбыз ушул жерге чогулабыз. Жаштар дагы келишет. Баары тарыхыбызга кызыгышат. Кстати, мне вчера позвонили девочки, которые хотят провести здесь ханагеджесу. То есть... Да, в городе. Айтмакчы, кечээ мага Бакчы сарайдын кыздары байланышып, музейден хына коймо кечесин өткөзсө болобу деп сурашты. Бул жердеби? Ооба, үйлөнүү тоюнун алдында кыздардын баары жыйналып отуруштарын өткөрүп, хына менен колдоруна сүрөт тарткан атайын салт болгон. Рустем ага, ошол иш чарага мен дагы катышсам болобу? Беким ола, ну, улардан сурамак керек, мы должны спросить у них, но так как ты у нас гость. Биз уруксатты алардын өзүнөн сурашыбыз керек. Сен бизде конок эмессиңби? Алматыдан бери атайын келип отурасың. Ошондуктан сага алар уруксат берет деп ойлойм. Баракелде, эң сонун. Мен үчүн бул абдан кызык. Андай болсо мен камынып эртең кына коймо кечесине катышайын. Бирок муну кийинки берүүбүздө көрө аласыздар. Катысатын боламын. Және де сол рәсім менің кезекті бағдарламамның тақырыбы. Ушуну менен Бакчы сарайдагы кезектеги күнүм соңуна чыкты. Устанын шакирти болуп атактуу чеберканада Крым татарларынын байыртадан бери келе жаткан баалуу жезвесин өз колум менен жасап көрдүм. Андан өзгөчө таасир алдым десем аша чапкандык болбойт. Кызыл жалындын ысыгына чыдап темирди балка менен уруп атайын тутка жасадым. Чынын айтсам мен үчүн ал оңой болгон жок. Бул тажрыйба өмүр бою эсте кала турган тарыхый бир күнгө айланды. Алдыда дагы кандай кызыктар күтүп турат. Аны The School of Nomads берүүсүнүн кезектеги чыгарылышынан көрө аласыздар.